Arvağınızdır. 5-de 5 programası. Biz kayradan 5-öbüz baş mızamdı talkulağanı turabız. Sizler menen men Kerim Aydarov. Adegende men bugünkü konoktor men tanıştırıp alayın. Andan keyin gep uçugun alayız. Menin oñ jağımdan baştayın. Tursunbek Akun, Konstitusiyalık Kengeşmenin müçösü, murdakı akıykatçı. Bilim Rayımkulov, Konstitusiyalık Kengeşmenin müçösü, Advokattar Kengeşmenin törögasy. Talaygul Токтокунова, адвокат. Саламатсыздарбы, рахмат. Канатбек Азиз, юридик илимдердин доктору, профессор. Куш келиптер, урматтуу коноктор. Бүгүн кайрды болбойлу, коомдо баш мыйзам жөнүндө талкуу жүрүп атат. Эмне болсо дагы реформа башталды. Туурабы, туура эмеспи, аны айтып атабыз. Бирок кандай болбосун иш жүзүндө уланып кетти. Эми баш мыйзамды кантип оңдоп түздөп алабыз? Биз жаран катарыдагы ушул маселени көтөрүп чыгып, элдин ортосуна койгонго аракет кылалы. А дегенде Турсунбек ага сизден баштагым келип турат. Кайрадан баштагайлы. Жок, талаптарды айтпасын. Булар биринчи сындап чыгып атат. Мен а дегенде кеп болуш үчүн азыркы жаңы конституция, мурдагы конституция менен жаңы конституциянын ортосундагы ажырымдар, андан кийин эмнелерди өзгөртүп атасыздар? Ушуну айтыңыздар, андан кийин биз булар менен кеп кылып кетели. Эми биринчиден рахмат 5-чи каналга силер мындай бир диалогду жакшы жүргүзүп атасыңар. Калса эки түрдүү пикирлерди берип. Биринчиден конституцияны азыр ошо бир 100 чукул адам конституциялык кеңешме кирип иштеп атат. Мурда 85 эле анан 10 киши кошулду 95. Конституцияда мурда 114 статья бар болчу, сиңер билесиңер. Анын азыр 105 кылып кыскарткан экен да. Анан биз 3 секцияга бөлүндүк. Конституционный строительство 1 секция, разделение власти өзүнчө, анан биздики адам укугу жана эркиндиги болуп мына билим экөөбүз ушул секциядабыз. Мисалы мен ошо адам укугуна жагына токтолсом, азыркы конституцияда, аракеттеги конституцияда 16 статьядан 59 статьяга чейин берилген экен. Ошондо 43 статья ошо именно адам укугу жагына багышталган да. Ал эми жаңы редакциясында, азыр жаңы редакциясында 33 статья болуп, 12 статья кыскарып калган экен. Кыскарып калган. Анан ошол биз ошонун баардыгы мына бүгүн 9-чу күн катуу талкуулап атабыз, катуу талаш тартыш болуп атат. Баягы биз мурдагы адам укугу боюнча, эркиндиги боюнча мына кимдер, силер юристтер билесиңер, статьялар правозащитный сообществонун экспертизасынан өткөн да, анан Венецианская комиссиянын эмесинен өткөн. Анан биз азыркы эми разработчиктер биле албайбыз, авторлор азырынча билген жокпуз. Келип ар кимиз түшүндүрүп берип атат, бирок авторлор жок болгондон кийин биз айттык, мурдагы адам укугу боюнча глава ошол бойдон эле калыш керек негизи. Өзгөрүш мурдагы конституцияны азыркы да эми азыркы жаңы өзгөртүштүн жаңы, эгерде жаман жазылсаң өзгөртсө болот да. Биз айттык, биринчи концепциясын аныктайлы, ким жазды эле, разработчик ким. Эгер мындай өзгөртө турган болгондон кийин анда айтып берсин, эмне үчүн өзгөрттү, эмне үчүн конституциянын статья туура эмес деп чакырсак эметкен жок. Анан бирок өзүбүз анан талкуулап атып, анан бүткүл баягы мына 19 күн ичинде мурдагы адам укугу боюнча стандарттарга жооп берген статьялардын баардыгын дээрлик 95% калыбына келтирдик да. Баягы билим алууга, адам иштөөгө, эс алууга укуктардын баардыгын калыбына келтирдик. Эми азыр 5% калды, кудай бирсе алда калыбына келеби деген ой да. Бул ошол жагынан алганда ушун ушундай да. Анан смертная казнь боюнча, өлүм жазасы боюнча келип атышат. Ушуну кайрадан эметиш керек, өлүм жазасын ушундай ушундай дедик. Ал боюнча да биз түшүндүрүп бердик. Мына азыр дүйнөдө 80 ашуун мамлекетке чукул киргизилген өлүм жазасы. Ошол мамлекеттерде азыр кылмыштуулук өсүп кеткен жок, наоборот ылдыйлап атат. Өлүм жазасы кирген мамлекеттерде тескерисинче кайра кылмыштуулук өсүп атат. Зло рождает зло деген. Ушунун баарын түшүндүрүп атабыз да керим. Анан ушун үчүн мен ойлойм, азыр 3 секцияда тең катуу мындай катуу талаш тартыштар болуп атат. Мисалы айрыкча биздин секцияда именно ушу адам укугу боюнча бүткүл эл аралык стандарттардын баарын баягы калыбына келтирели деген чоң аракетте жүрүп атабыз да. Билим мырза, маселен бизде Кыргызстанда баягы сот системасы деп коелу, адвокат жактоочулук багыт боюнча дагы бир жактуу так таза система жоктой сезилип келет да. Анткени кимдин күчү көп болсо, кимдин бийлиги болсо ошол гана жеңип чыга берет да биздечи. Ушул система бүгүн ошол нерсени оңдой турган мезгил да. Сиз юрист катары ушул жагдайга бир көңүл буруп көрдүңүзбү? Ооба, рахмат, аябай жакшы суроо. Мен дагы ошол Турсунбек мырзанын айтканын улантып кетсем, мына бизди мен адвокаттар кеңешинин төрагасы катары бул конституциялык кеңешмеге президенттин жарлыгынын 45-чи номери менен 20-чы ноябрда киргизиптир да мен дагы. Анан бул да мага күтүүсүз чечим болду. Бирок мен сөзсүз катышууга
özüm milletti kendimde bildim sestim sev dediğinde bu canlı dolbordu bizdin advokatura boyunca Murunkumuna ki ayıp ketti Murza adam böl 380'e bölünmedik bu oşol 380'nin adam hukuku erkindigi jana azır murun milleti yok bolçu da azır milletleri yazılgan oşol milletleri seksiyasında katışıp atabız oşol jerde murun 57-nji berine de advokaturanın özünün başkaruu profesionaldık organı katarı berenini ушу бөлүп чыгарганбыз. Мурунку 2007-жылкы конституцияда да бар болчу. Бул 40-нчы статья болуп жанагы квалификациялык юридикалык жардам берүүгө ар ким укугу бар дегенге, алууга укугу бар деген норманын астында эле камтылган болчу да. Азыр болсо ошол ошондой кылып эле камтып коюптур. Ошол себептен мен мына адвокаттар кеңешинин кезекси кеңешин чакырып туруп, ошол жерде чечим кабыл алып туруп, муну сөзсүз өзгөчө берене катары кылып бөлүп чыгарууну чечип себеби дегенде мына конституциянын эң негизги структурасы бул адам укугу эркиндигинде болуш керек. Мына базисни бул ушул базис негизи чынында. Анан ушул ошон үчүн мен ушул группага кирип, ушул жерден талкуулап мына секциянын мүчөлөрүнө баарын өзүмдүн сунушумду бердим. Биринчи эле күнү жазуу түрүндө мына адвокаттар кеңеши сунуш бердик. Ал жерде 3 сунушту да камтыганбыз башка. О, биринчи эле күнү эң биринчи жазуу түрүндө мына биз адвокаттар активдүү катышып, мына биринчи эле күнү ошо адвокаттарга биздин өзүбүздүн сайтыбыз бар, өзүбүздүн Facebook страницабыз бар, чаттарыбыз бар, миңдеген кишилер, 3000ге жакын адвокатыбыз бар Кыргызстанда. Анан ошолордун баарына мынакей сунуштарыңарды бергиле. Эң биринчиден керек болсо мынакей өзүңөрдүн сыныңарды, сын пикириңерди бергиле деп туруп, бүт сайттарга чыгардык. Ошол сын пикирлер келип атат. Көптөгөн сонун жакшы сын пикирлер келип атат. Мына бүгүн дагы ошол сын пикирди чыгардым. Анан негизгиси кыскартып кетейин. Бул жерде мени колдошту. Бир добуштан колдоп, биздин ошол жана адвокатуранын сунушун кабыл алып, өзүнчө берене кылып чыгарганга, мына концепциясында ошону чаратуган болдук. Жаңысында. Анан жана сот туура айтасыз. Жалпы кыргыз элибизде укуктун үстөмдүгү болуш үчүн сөзсүз мынакей сот адилеттүүлүгү, сот акыйкаттыгы болуш керек. Ошол сот адилеттүүлүгү акыйкаттыгына бирден бир өзүнүн үлүшүн кошкон бул биздин Кыргыз Республикасынын адвокаттары. Билим Мырза, мен ушул жерден сот жөнүндө азыр кеп кылабыз. Бизде эгерде бийликти жактаган адвокат болсо ал азамат. Аны машина менен ташып келип, ташып кетип жыргайт да. Оппозициондордун адвокаты болсо ал токмок жейт. Керек болсо көчөдөн дагы жолутурса коркутат да. Ушундай коркпош үчүн баш мыйзам жана сиз төрага катары коргой ала турган бир мүмкүнчүлүк барбы азыр баш мыйзамда? Ошону түзсө болобу? Ошону абдан жакшы суроо айттыңыз. Ошону түзсө болот. Ошол түзүлө турган биз сунуштарыбызды берип атабыз, бирок көбү колдоого алынбай калып атат. Мына жалпы бул жерде эми мындай да, биринчи эле күнү барганда да баягы регламентке сөзсүз түзүлсүн. Раз ушундай кеңешме түзүлүп калгандан кийин конституциялык сөз регламент болуш керек. Регламенттин негизинде мынакей макул, каршымын же болбосо калысмын деген добуштарды чечим кабыл алууда баягы демократиялык көпчүлүк принцибин эч ким жокко чыгарган жок да. Ошонун негизинде жок дегенде чечсек деген сунушту бергенбиз. Ошол жерден мынакей биздин ана азыркы адвокат адвокаттардын ошондой басымдуулук көргөзбөш үчүн да бөлбөш үчүн адвокаттарда сиз туура айтып атасыз да мамлекеттик түзүлүшкө жардам бергендерди көтөрүп башка адвокаттарды басынтпаш үчүн ошол нормаларды киргизгенге сунуш бергенбиз. Керек болсо биз айттык азыр. Азыркы убакта бүт дүйнө жүзүндө адвокаттык кесипти көтөрүп, статусту көтөрүп, сөзсүз түрдө баардык жарандык, экономикалык, конституциялык судопроизводствонун баардык сот процесстери адвокаттын гана катышуусу менен болот. Мына көп мына эмне үчүн? Эмне үчүн дегенде бул жерде элементарный эле нерсе мынакей. Адвокат башында жараныбыз, адамыбыз квалификациялык юридикалык жардам албай калат. Анан өзү барат же болбосо жанагындай мына бизде чынын айтканда баягы НПОлордун кээ бир көрүп атпайбыз, кемпир чалдар барат, ошолор көрүп алып процесске катышып коет дагы процессуалдык нормаларды түшүнбөйт. Анан башынан утулат жогорку сотко чейин. Жогорку сотко чейин утулуп канча мөөнөт өтүп кетет ага чейин, бир жыл, эки жыл, кайра дагы утулат. Ушинтип отуруп эң аягында адвокат кетет. Анан адвокат көрүп турбайбы, сиз тарап эле турбайбы? Сиз мына могундо тосмодо арыз киргизсеңиз эле сот сизге чечмек.
А биздин мыйзам боюнча сот өзүнүн демесин оюн айтууга укугу жок. А чет өлкөдө бар. Чет өлкөдө сразу айтат. Сиз утулушуңуз мүмкүн. Сиз могу жерде момунда момундай деп айта алат. А сот айта албайт дагы сөзсүз мында жарандык иштерди айтып болчу мисалы. Мейли жазык иштерин темелеп алып. Жарандык иште сөзсүз айтат да муну. Мына доогерди доогердин талабын колдоп коёт. Доогердин укугу жогору болуп калат. Ушунда проблема. Анан барып адвокат кирип, анан ошону 10 жыл апаран утуп берип атат. Мынакей адвокаттын ошон үчүн биздин мамлекетте адвокаттын статусун көтөрүү ушунда эң биринчи ушунда туруп атат. Көтөрүшүбүз керек. Ошол мына сунушту берсек, ушул сунушту жалпы мына секцияда колдогон жок, колдой алган жок. Жалгыз бир эки адам калдык. А бирок түшүндү. Бул туура, бул багыт туура экен. Бирок биздин коом али ушуга жетишели экен. Коом жетишпей атат да, коом. Азыр талабыбайым. Бул киши туура айтып атабы? Сиздин оюңуз кандай ушуга? Сиз биринчи эмне баштаганда айтпадыңызбы, каалайбызбы же каалабайбызбы реформа башталды депчи. Мен азыр угуп туруп, мен ойлогомда биз карап чыктык, чындыгында бул проект аябай эле жана орусча айтканда сырой экен. Бизге мындай реформанын азыр вообще кереги жок болчу. Эмне үчүн бул проект, бул эми проект новой конституции деп атпайсызбы, жаңы конституция эмнеге түзүлдү? Кечээ биздин азыркы кандидат президенти болуп аткан Жапаров түрмөдөн чыгып келип айтты, биз реформа кылабыз, биздики даяр депчи. Даярды реформаны бүгүн кеңешчилер айтып атат, бул аябай сырой проект экен депчи. Анан эмне өзгөртүүсү болду? Эмне үчүн ал зарыл эле? Бүгүн ошол конституциялык кеңеш менен бардыгы чогулуп туруп, бунун кереги жок окшойт. Кереги жок экен, чындыгында биз карап чыктык деп айтса, мен абдан баягы ишенип, чындыгында бизде өлкөдө өзгөрүү болот экен. Анткени билимдүү, илимдүү адамдар өзгөрүүнү каалап атат. Чындыгында өзгөрүү болот деп айтса, макул деп ишенмекмин да. Азыр эмнени айтып атасың? Мына 13 статья жок болуп кеттир, коштук деп атасыз. Чындыгында адвокатура жок болуп кетти, мына коштук деп атасыз. Ушул жаңы конституциянын негизинде жаңы реформа болсо, биз ошонун баарын кошуп, анан өнүгүп кетебиз дейт. Ал туура эмес. Өнүгүү өзүңдүн жүрөгүңөн башталат. Өнүгүү өзүңдүн мээңден башталат. Кечээ деле эмне адвокаттарды сен жактаба деп атап, эч ким жактаба деген жок. Оппозициялык адвокат, сиз туура айтып атасыз, оппозициялык адвокат болуу бул абдан коркунучтуу, өмүрүңө дагы коркунучтуу. Көчөдөгү келген адамдар баягы жети атаңга чейин каргайт. Анткени сен тигини кылып аттырсың, мен муну кылып аттырмын. Кечээки адамдар көчөдө жүргөн, бүгүн эле сонун реформа болуп атат экен. Биз ошону сонун кылабыз, эртең сонун жашап кетебиз. Бардыгын эле бул күнөөлүү биздин конституция кетет. Конституция баш мыйзамда дейбиз, бул баш мыйзамда күнөө эмес, бизде күнөө. Биз бүгүн айта албай жатабыз, ай туура эмес деп. Биз айтып атабыз, мына 48 саат жанагы задержание. Убактылуу кармоо 48 саат азыркы конституция боюнча. Жаңы проект боюнча 24 саатка чейин жеткиздик. Биз ушул сонун болуп атат депчи. Биринчи ушул бул жетишкендик, бул жетишкендик эмес. Биздин бул чоң проблема ошону аткаруу, мыйзамдарды аткаруу. 24 саат болобу, 48 саат болобу? 48 күн болобу, ким чечип атат аны? Ким чечип атат? Кечээ, например, Жапаров президенттин эмесин аткарып турганда айтты. Мен чечтим. Мен ошол адамды отурбай эле койсун, акчасын төлөсүн, чыгып кетсин деп чечип атам. Эми бир адамды. Азыр айтпай эле колу, бул конституциялык реформа. Негизи айтып атат, мен чечип атам деп атат. Мен. Анан биз реформа кылып туруп, ошол бүгүнкү күнү конституцияда мыйзамы боюнча парламенттик өлкө болуп турганда президенттин эмесинин милдетин аткаруучу адам мен чечтим деп атсак, биз конституциялык реформа кылып туруп, ошол президентке болгон ыйгарымын берип коелу деп атабыз. Анан биз юристтер туурабы айтып атпайбы? Сен эч ким эмессиң деп атпайбы? Туура. Сен эч ким эмессиң, менмин деп атпайбы? Башкалар деле туурабы? Ал жөнүндө эмне үчүн айтпайсыңар анда?
Başka neler etti otlayın mesela? Tekebayev ne için mindin? Siz cenaga İlter'de silü atkanda mı toyatkansınız? Kim mesela? İlter'de silü atkanda men Tekebayev'in konsiyolik reformasında koşulgum da atasta. Program Tekebayev maga. Aysin, kaçam koşulgum da ettim ben. Men koşul cirde bolgum, talkulagam da atas. Oşonda da le sen ney? Sen niktosun деген эмес. Ошондо деле турсун бе агай, ай, мондагы сөз керек. Бул адвокатураны киргизсели, адвокатураны чыгаралы 48 саты киргизсели 24 сат бололу деген. Ошондо эч ким бул туура эмес, же туура деп айткан эмес. Анда турсун бе акын Текебаев менен дос болчу да. Анда дос болчу да. Анан бул акыйкатты баягы саясий да адамдардын дос же баягы враг болбойт экен да. Ошол күнкү Ошол күнкү болуп атат. Анан мени көрсөлө Турсунбек агай, мени көрсөлө Текебаевди көргөндөй боло берет. Бирок ал Текебаевдин баш мыйзамы жөнүндө болуп жатат. Ал Жапаров жөнүндө айтып атат. Азыркы кездеги конкреттүү фамилияга түшпөш керек. Мен конкреттүү фамилия үчүн мен даны түшөт. Отурбайсызбы? Мен сизди сүйлөп атканда бузган жокмун да, э? Азыр ар ким өзүнүн оюн айтсын. Мен жеке адвокатмын. Мага азыр Жапаров кандидат. Мен избирательмин. Жакшыбы, жаманбы деп айтканга мен милдетим бар. Эгерде мен юрист катары угуп турсам, Google экрандан мен чечип жатам деп атса, мен чечип жатам. Ошол эле күнү башка адамдарды мен чече албайм, сот чечитсин деп атса, бизге ушундай реформанын кереги бар. Сот жөнүндө аз келебиз. Канатбыз да сиздин оюңузду угуп калчу, андан кийин сотко өтөбүз. Баягы фамилиясы ким экен деп атпайсыңарбы? Фамилиясы Матраимов боюнча дагы болгон. Бирок Талай Гүлдүн айтып аткан туура, бирок эң негизгиси Жапаровдун айткан сөзү: эгер мурда Жээнбеков Атамбаев мен аралашпайм, я не решаю деп турса, Жапаров өзү жоопкерчилигин алып ачык эле айтты. Ооба, мен айттым, мен мындай саясий чечимди алып камабагыла, камабасак жакшы болот эле деди. Мисалы үчүн кечээ Тайырбек Сарпашев дагы айтты, 500 гектарды мен кайтарып берем деди. Туурабы? Мына мен мамлекетке катырам. Бул баягы эффективдүү жагынан, анан эркекчилик жагынан болуп атпайбы? Сөз мисалы. Мыйзамды эркекчилик жагынан мыйзамды эмне себептен реформага мисалы үчүн азыркы учурдагы мындай коом экиге бөлүнүп калды. Мына азыр агай сурап атпайбы, сен кайсы жактансың депчи? Реформагабы же реформага, консерватор или модернист депчи? Сөз биякта эң негизги мындай да. Азыркы учурда иштеп жаткан конституция иштеген эмес. Мисалы үчүн парламенттик өлкө декларатив түрдө миң дегенибиз менен в любом случае жетинчи этаж чечет эле, туурабы? Президент катышат эле, мунону коесуңар, мунону кое бересиңер, муну өтөт, муну өтпөйт, керек болсо баягы омбудсменге мен өзүм дагы коюп атканда дагы ушундай болгон да. Сен өтпөйт экенсиң, жетинчи этаж уже айтылды деген сөз акыйкатчыга дагы ушундай болгон да, мына агай өзү дагы биле, туурабы? Ушундай сөздөр ошондо болбой жатканда иниси Асылбек Жээнбеков келип туруп парламентте караганда депутаттын баары чуркап барып туруп колго берди. Яртыс система кандай болду? Кагаз түрүндө бул иштебейт экен. Эффективдүү түрүндө мисалы үчүн мыйзамсыз кылып аткан президенттик институттун аракеттери болуп атса, мыйзам жагына алып барып, ошо укуктарды башка мыйзам менен берелик. Ошуга жооп берсин деген сөз болгон. Бирок мен багытты башка нерсеге бурам дегенде, агай мисалы үчүн мен ошо жерде айтатпы деп ойлодум эле, эми сөзгө келсек керек. Мисалы үчүн азыр Райымбек Матраимов боюнча Америка Кошмо Штаттарынын элчилиги кечээ оюн билдирип, адам камалыш керек деп эмне кылып атат. Эң кызыктуусу, биз суверендик, көз карандысыз мамлекет болуп эсептелебиз. Анысына карабастан эми кечээ ачык эле айтып койсо болмок, баягы клубтун артынан, азаттыктын артынан биз турабыз. Аракет баягы расследование кылганды биз кылганбыз. Ошону камагыла десе башкасы жок. Соттук системага киришип атканы бул жаман да, бул туура эмес. Райымбек Матраимов болобу, башка бөлөк болобу, баягы Аргентинанын президенти аябай туура айткан: в одной стране только не будет революции и переворотов деген да. Кайсы десе, это в Соединенных Штатах Америки дейт. Эмнеге десе, там нету американского посольства деген. Түшүнөсүңбү? А бизде түзмө түз баягы мамлекеттин ичинде бир мамлекет болуп оюну билдирет да, силер мындай кылышыңар керек, мындай кылышыңар. Шайлоо боюнча 4-нчү октябрды болдонгон шайлоодо оюну билдирип, силер туура эмес кылдыңар деди. Өзүңөр көрбөйсүңөр, Трамп менен Байден эмне деп атат? Трамп действующий президент болуп мени алдап кетишти деп кыйкырып атат, туурабы? Шайлоо участкаларын. Анда мындай караганда аларда дагы негизи жок экен да. Биякта адам укуктары дегенде биз эң негизгиси. Мен туура азыр биз мындай эми сөздүн ачыгы майдаланып кеттик да. Биякта мындай кылды, кандай кылды, моу статья жок. Жалпысынан бул кандай иштейт? Есть общепризнанный принцип равенства перед законом и судом деп.
да, равноправие. Иштеп, иштебеби. Мына мисал үчүн оппозициялык деп адвокат айтып отасыңар. Садыр Жапаров дагы оппозицияда аябай катуу жүргөндө дагы адвокат му Шарбидин агай эле. Да, аябай кыйналган мисал үчүн. Токтосун. Да, туура бийликтин адвокаты жүрсө ага оңой мисал үчүн. Сиз айтып атпайсыз, кандай кепилдиктер беребиз? Бул мындай. Милицияда же прокуратурада болобу мүмкүнчүлүктөр берсе, мындай теңдик менен караса башкасы болсо, теңдик менен карабайт да. Sen apazizanlık ken, sen ne onluk ken. Oşu sistemanı jalpısından almaştırıp, esi başka mızamda disipitin almaştıra turgan bolsa, oşu nerselerde girgizip, türtkü bula turgan bolsa, bu başka söz olay. Masale oşunda turat. Misalı, men aytıp kedeyim de. Misalı, mına uşşede oturgan bar yuristler bilişet, Talay Kül'da bilet. Buğa çeyin ele, buğa çeyin ele. Konstitutsiyada 3 birlik bölüngön. Mına özünür biz. Prezidentlik, prezident tağı, parlament, hükümet tağı, hukuktarı bip birdey olgon. Birok, Өкмөт менен парламенттин укугун президент өзү алып алганда башкарып келген. Ооба. Башкарып келген, туурабы? Анын саскенс 6 фракциянын лидерлери дагы кошумча болуп келишкен. Башкарып келген, бирок ал парламент менен өкмөт болсо, унчукпай эмнесе баш ийип келген. Анан өлкөдө абал социалдык, экономикалык абал начар болуп, мына кризис күчөп, башка болуп баягы абал кыйын болгондо, баягы кыйын болгондо премьер-министрди отставкага кетип калганда өзү калып калган. Баягы бели пушистик болуп калып калган, орусча айтканда. Болду. А бул азыр эми Талай Кул сынды атпайбы? Ушул конституциянын мүчөлөрү ушу калтырып койсо мен сонун эле болот эле, мен ошолорду колдойт элем. Биз эмне үчүн азыр карап атабыз? Анткени ушул мурдатан эле башкарып келген президенттик бийликти айланайын. Орнотуп. Анан президенттик бийлик болсо, президенттик бийлик орнотуу эмес, президенттик бийлик орноп келген буга чейин. Ошол бийликке ошол бийликке ошол бийликке легитимдүү кылып, аткаруу бийлигин толугу менен берип, полностью жоопкерчиликти алып, буга чейин жоопкерчиликти кимден алат элең? Азыр бирдерде сизде бир суроо. 2005-жылы мен ушундай кичинекей кыз элем да. 2005-жылы сиз площадьта жүргөндө башыма таш тийди, мен ушундай аябай революция болдум. Бакиевдин орноткон бийлигин президенттик менен каршымын деп чуркап жүрбөдүңүз беле? Азыр ошо кайра ошого берейин деп атасыз. Бийлигине каршы мен Бакиев менен иштешкен, бийлигине каршымын деген эмесмин. Кээ бир аракеттерине каршымын деген совсем башка. Бирок аны бурмалаган. Конституцияда ошол бийлигин бар болгондо. Азыр эми өзүң бузба дейсиң, бузуп атасыңар. Ошон үчүн айтат, азыр ошо аткаруу бийлигинин башына президентти коюп, толугу менен президент жооп берип, премьер-министр жок болобу азыр? Жок, жок болот. Эми кабинеттин башчысы деп коет экен ошондой. Жок, ошол да болбойт. Азыр ал башка маселе. Ошол жок кылып, анан мына булар кандай? Бул партиялардын баардыгы эмне кылат? Бүт баардыгы коалиция чогулат, премьер-министрди алып келет, төбөштөйт, шайлайт. Анан 6 ай өткөндө бир жолу жакпай калса, 3 фракция башчылык партиянын бирөө чыгып кетет да, 6 айдан тигиз чыгып кетет. Ошон үчүн бир сурай турган адам керекпи? А сурай турган адам бизде жок да. Азыр жаңы конституцияда мына аткаруу бийлигин башына президентти коюп, толугу менен өзү жооп берсин. Эч ким президентти кетире албайт. Анткени кууй албайт. Анан ошо президент жооп берет өзүнө. Сиз баштап коюсуз биринчи. Жооп берет мына карыздардын баардыгына, ковидке, пандемияга, бүт баардыгына талкылайын. Ошол президент жооп берет. Мындай сурай турган адам бар. Мына айланай президент. Эмне үчүн момундай кылды? Абалыбыз эмне? Эмне үчүн пенсия, пособие, эмне үчүн мигранттардын баары кетип атат? Ошол президент монстр болбой мы? Бир гана киши болот. Жок, ан үчүн эки парламент сурайт, парламент отчет берет. Анан бир дагы президент элге отчет берген эмес да буга чейин. Азыр мына миң кишиге чукул эми 708 деп элдик курултай болот. Элдик курултай институту жыл сайын баягы чаар баштар келет ба? Чыр чатактуу адамдар жөн келет. Курултайды ким чакырат азыр? Жаңы долбоор боюнча президент чакырат деп атпайбы? Ушуну алып салдыңарбы? Жаңы долбоор боюнча мына биринчисин, мына биринчи эң биринчи башталышын эми президент чакырышы мүмкүн. Чакырат деп эми калып атат. Конституциядабы? Жөн ал бул жокса жаңысын чакырат бир чакырат. Бир андан кийин независимый, андан эч ким чакырбайт. Андан кийин независимый орган өзүнчө чакырат. Жок, конституцияда азыр кантип жазылат ошол маселе? Эми азыр президент чакырат деп турат. А дегендегиси. Жок, ал бир чакырып койсо эле бүтүп калмак беле. Жок, кийинде президент чакырып чакырып койсо эле бүтпөйт да. Мисалы 700 киши келсе 700 макул, бийликтин өкүлдөрү антиминти бир 300-400 келсе жарымы келет да адамдар. Анан ошончо адамдын алдында президент отчет берет. Ал айтат: эй, мына могу наказды эмне аткарбай койдуң, муну эмне кылбай койдуң, баягында элдин алдында айтпадың беле президент болор деп. Мына азыр жүрөт го 40 ошол айтканда бирөө келет да шайланып, анан ошонун баарын айтат элдер, кыйкырат, айтат, талап кылат, анан айтат канааттандыраарлык же кантар эмес деген бир баа берет. Анан бирок ал баа берсе эле кетип калыш эмес. Бирок деген президент керим, президент азыр мурдагы президенттер жөн эле жүргөн да. Азыр президент билет же жылына президент да премьер дагы жогорку кеңештин төрагасы дагы жылына бир жолу мен эл алдында отчет берем, кокуй эмне деп сүйлөйм, кокуй эл эмне айтып калса эмне болот, катуу айтса эмне болот деп анан сезип калат. Ал жок да бул жары. Анан тышкары партиялар мына айтып атасың азыр 12 жылда партиялар эмне кылды?
Мына 12 жылда 13 премьер-министрди кетирип турсуңар. Неме? Мында жаткан Текебаев баштап. Мен бир партиянын мүчөсү ошой. Эми сени көрсөм түшүнөт. Текебаевди көргөндөй болом, анткени адвокат болуп жүрсүңдөр. Өзүм адвокат. Турсунбай агайындагы от любви до ненависти один шаг дегенде Текебаевди жакшы көрөт, андан эле сразу да жаман көрүп калат. Жакшы көрөм аны. Текебаевдин орду бар да. Текебаевди жамандай эле жаман эткен. Текебаевдин Кыргызстан саясатында орду бар, көп жакшы иш кылган. Парламентте мына 6 жолу шайланган, элдер бир жолу шайлана албайт, 6 жолу шайланган. Анда айтып кетсе. Отурганда мага кеч кезим атетсиңсер эле мен бир чыгайын деп. Аны күйүп жүрөм мен. Мен өмүр өтө дегенде штак эттер бар эмес, Текебаев үчүн менден артык күйгөн эч ким жок. Азыр мен ага бир маселе. Мына мен түшүндүрүп коеюн. Азыркы учурда эмне себептен партиялык курулуш болбой калды деген сөз болуп атат да. Эми сөздүн ачыгы адилеттүү жагынан айта турган болсо, мисалы үчүн коммунисттерден тышкары бир партия партиялык курулуш менен аракет кылган эмес. Эми сөз мындай да, эми сөздүн ачыгы азыр мисалы үчүн коммунисттер деп кетип атат, жок, мына Единая Россия аракет кылып атат, баягы партийный ячейкалар деп. Өзү негизинен партия кайсы учурда керек? Бул шайлоо учурунда. Президенттик кампаниясында и парламенттик кампаниясында. Эң жаманы лидерлердин башкы кылган чоң катасы тизмеге кошуш үчүн талай гүлгө окшогон, мага окшогон, башкаларга окшогондордон акча сурап келишкен. Муну тизмеге мынча, мунуңу мынча, бияка мынча. Баягы золотой список деген болот. Бул мен келем Кыргызстанга тиешеси жок, сөздүн ачыгы. Бирок мен билем, партиясын айтпайм, Талай Гүлдүн өзүнөн дагы мисалы үчүн тыйын сураган моменттер болгон. А бирок анысына карабайт да. Бизде эң негизги каяктан кыра? Тыйыны бар экен, мунусу бар экен. Азыр ушул себептен парламенттик башкаруу деген жаман болуп атат деген сөзгө өздөрү алып келип койду да, түшүнөсүңбү? Эмнеге? Потому что партиялык курулуш 10 жылдын ичинен бери болгон жок. Ушул себептен башка системага, башка башкарууга өтөө элек деген бир негизи болуп, булар аракет кылышып аткан деген сөздү айтып атам мен. Ошол эле да. Жок, ооба. Бирок иш түзүндө президенттик гана башкаруу болуп келди 30 жылдан бери. Факт түрүндө, туура, 7-чи этаж. Кагаз түрүндө. Сот чечпейт эле. Сот чечпейт эле. 7-чи этажда бир заведующий отделом отуруп алып, баягы куратор судьянын власти деген. Бар жокту өзү чечет эле, мисалы үчүн даже команда болбогон, контроль болбогон, мына мисалы үчүн Талай Гүлөкө өзү канча соттошту, туурабы? Команда болбогон Атамбаевдин режимин учурунда. Команда болбогон учурда дагы соттор нар жака карап турушту. Привычка боюнчачы. Эмне дейт экен? Кой чечим чыгарып койсом туура эмес болуп калат экен. Отказ кылдырып кое беринчи, азыр эмне кылып койсом мен жоопкерчиликти алып коем. Сезим шунча катуу кирип кеткен. Ошол себептен конституциялык кеңеште жаңы долбоордо ушул маселе көтөрүлүп атат. Президенттин бул эмненин мүмкүнчүлүктү влиянияны алайлык деген нерсе болуп атат. Жогорку кеңешке берем. Жогорку кеңешке берсең дагы, жогорку кеңешке берсең дагы 90 депутат болобу, 105 депутат болобу, 120 депутат болобу, аларда дагы партиялык кызыкчылыктар башталат. Кантип сотторду көз карандысыз кылабыз деген маселе бүгүн аябай уникалдуу баягы шанс келип турат да, баш мыйзамды өзгөртүп атабыз. Демек мисалга бизде мындай да, Жапаров Сооронбай Жээнбековдун учурунда айланайын чыгарып эле койчу деп адвокаттар жалдырап жүрсө дагы соттун бирө дагы унчукпай койгон. Көргөн эмес, уккусу келген эмес. А кечээ Жапаров бийлик келгенден кийин бир сааттын ичинде баягы соттор айланайын Жапаров сен каякта жүрдүңөр, көрсөтсөң аппак турбайсың деп тактап койду. Туурабы? Бийликке каршы сүйлөгөн кишини сот эч кылмышы жок болсо дагы бир бале таап соттоп атышпайбы? Ушундай соттун бизге эмне кереги бар? Бүгүн конституцияны өзгөртүп атабыз, ушул маселени карашыбыз керек го деп ойлоп атам. Кантип карайбыз? Азыр соттор эле эмес, кечээ лидер фракция менен сүйлөшүп отурмун, мен фамилиясын айтпай эле коеюн, канаттай болуп. Ал айтат, биз деген дейт бүт баарын президент башкарып келди дейт. Эми дагы президенттик өлкө алып баратасың ару деп мени менен айтышып атат. Ана мен айттым, айланайын. А депутаттар эмне? Депутаттар кол көтөрүп берди дедим. Ана мен айттым, эмне кол көтөрүп берет? Депутаттардын укугасы президенттен кем эмес, мындай даже парламенттик өлкө деп айттык дедим. А эмне кол көтөрүп берет? Эми алар коркуп атпайбы дейт. А эмне коркуп атат? Кол көтөрөт. Эми ал КГБ колунда болсо, ГКМБ болсо, анан артын текшерет. А эмне үчүн силер нормальный депутаттарды алып келбейсиңер? Артын коркпогон, калбыры жок, эч кандай эшиткеси жок артында. Таза депутаттарды алып келсең коркпой, коркпойт да. Десем анан акыры көндү да мага. Таза депутаттар, независимый адамдарды алып кел. Туура айтасың, мына канаттардан булардан акчаны эмнеге сурайт? Булардын мээсин пайдаланышып кетти да, сүйлөгөн сөзүн. А эмне үчүн мына ушуга алып келбеди мына? Партиялар эгер күчтүү өзүн өзү, партиялык система негизи жаман эмес. Бирок азыр партиялар аракетти партийный строительство менен канат эткан аракет кылбай, өздөрүн ушул абалга керим алып келип койду. Мына азыр эгерде булга барбайт эле. Таза депутатың болобу, таза сотуң болобу, аны бир бала менен кармап коюш
Бизде биз эми ага эми маш болуп бүтпөдүкпү биздин бийлик туура? Оңой эле. Ошону жок кылышыбыз керек кантип? Ошондо эгерде мен таза болсом, мен сот менен өзүмдү өзүм коргоп чыгып кетем деген адамдарда эрк болуш керек, ишеним болуш керек. Мен ошондо ишеним жок. Азыр президенттик система болуп аткандан кийин мына Талайгүл жакшы билесиңер. Эки независимый болуш керек. Сот системасы анан парламент экөө независимый болуш керек. Ошондон анан какой-то издержек протест болот. Ушуну өзгөртүш керек. Азыр парламент, мына азыр парламент бул конституцияны Талайгүл, бул конституцияны могу депутаттар албайт, жана ат аталганы. Бул жаңы мына конституцияга силер дегенде тындаганыңар туура. Эми силердин деген сөз ба? Жана конституцияны целый койгон өзү туура эмес болгон да, целый. Эми азыр эки же бир вопрос кой. Президенттик же парламенттикпи? Же пропорциональный система же партия эмеби? Одна мандат экөө коюлат. Эми ошондон кийин анан парламент шайлоо болот. Башкаруу системасы белгилүү болот. Анан ошо КЗОТ эмеби жана шайлоо боюнча кодекс иштелет. Жаңы парламент келет, жаңы парламент кабыл алат, айланайын. Биз только эмесин долбоорун беребиз. Биздин долбоор конституция совещанияда только билесиз. Чисто мына рекомендательный характер, туурабы? Анан комитеттен карайт, андан кийин фракциядан карайт, коалициядан карайт, парламенттен карайт, анан кабыл алат, туурабы? Азыр туура түшүндүмбү? Муну президенттик шайлоодон кийин анан парламенттик шайлоо башталат. Ошондой болот. Парламент анан конституция кабыл алат. Анан конституция кабыл алат. Июнь айында. Ошондойбу? Ошондой болот. Ошону кимет па эл? Жок. Анда азыр сразу кабыл албай. Референдум болбойт. Референдум ошондо кандай? Жанагы эки туура алып чыгат да. Бизге кайсы башкаруу керек деген. Келин мырза. Аябай жакшы нерселерди айтып атасыз. Мына бизде юристтерде эң негизги проблема ушу 114-чү берене бар да конституцияда. Ошол берене боюнча мына сунуштар көп түшүп атат да. Бүтбары айтып мынакей көп адвокаттардан келди сунуштар. Аларды берип атабыз. Ошол жерде эң негизгиси эле мага мөөнөт процессуалдык норма боюнча жанагы эки айдан окуулардын ортосунда эки ай болуш керек деген бар да. Ошол эки айлар норма сакталбай калып атат деген. Эң негизги маселе ошондо болот. Бирок муну дагы өзүнүн жооптору бар экен да, жооптору бар экен. Биякта биз уктук. Анан кийин ошол эгерде баарын мыйзам чегинде кылса эч кандай нааразычылык болбойт. Эч качан эч кимден, туурабы? Мына могу жерде сиз айтып кеттиңиз. Кайсы мисалы мен өзүм башка секцияларга жана мамлекеттик курум боюнча бара элекмин. Ал жерде президенттик болобу же парламенттик болобу деген вопрос боюнча даже катыша элекмин. Негизгиси мен өзүм жеке оюм да бул жерде. Баягы себеби биз коллегиалдуу органбыз, мен адвокатураны представлять эткенден кийин мен эч качан өткөндө да айткам, калыс болушум керек мен. Анан ошол үчүн могу жерде эң негизги айтып кетүүчү жоопкерчилик. Парламенттик болсун керек болсо, ошо жоопкерчиликти сөзсүз белгилеш керек да бардык жерде. Ал да жакшы. Президенттик болсун, президент болсо да жоопкерчиликти алыш керек да бардык жерде, кайерде болбосун. Анан мына сот системасы, мына дүйнөдө эл аралык мына нормалар бар. Нормаларда көз карандысыз принцип боюнча бул сот системасы, анан адвокатура гана көз карандысыз. Эки гана. Ошону кантип киргизебиз биз азыр жаңы баш мыйзамга? Ошону мынакей азыр киргизгенге биз аракет кылып, мына мисалы биз өзүбүздүн сунушубузду берип атпайбызбы? Бул эл аралык принциптер жана нормалар бар уже конституцияда жазылган. Жалпыга маалым болгон бул нормалардын баары сөзсүз түрдө кабыл алыныш керек бардык бийлик тутактары менен. Жок, ал жерде мен бир жана оюмду бүтүп коеюнчу. Биз ал норма, конституция деген майда чүйдө иштин баары. Мен бир эле нерсе да, мына жанагы жаңы депутаттар келет. Жаңы депутаттар келет, 90 депутат келет да шайланат. Эми жаңы депутаттар кудай бирсе мына ылдый түштү, тосма түштү, 5 миллиондон 1 миллионго чейин түштү. Бул эле мен адамдар келеби дейм да? Саны 120 келет да. Эми кандай? Жок. Жаңы жок, экинчи статьянын негизинде действующий, экинчи статьянын 4-чү пункту, 3-чү пункту негизинде бардыкка бирдей тең түз шайлоо деген бар да. Жок. Конституцияны кабыл алынбайт да. Муну да колдош керек. Азыр проектте 90 болот. Проектте 90. Проект болсо, значит, 5 жылдан кийин болот экен да. Проектте 90. Анан башкаруу системасы 10 январда чечилет да, туурабы? Президенттикпи же парламенттикпи? Эгер президенттик деп чечсе, бизде алган эме бар. Эл кабыл алынды, что президенттик деп референдум чечти, туурабы? Президент чечти. Чечсе экинчи статьянын действующий 3-чү пунктун карасаңыз, Кыргызстандын шайлоочулар тең түз жалпыга бирдей шайлай алат деген бар. Жок, жок, саны боюнчачы. Жок, жок, саны кандай? Саны боюнча. 120 болуп келет да. Жок, ошол КЗОТ эме бар да тиги силердин шайлоо боюнча мыйзамдар бар да. Шайлоо боюнча мыйзамды өткөрүп, өзгөртүп.
Конституцияда. Жогорку кеңеш состоит из 120 депутатов деп турат, иштеп турганды. Сиз айтып атасыз, жок, азыр биз президенттик шайлоону өткөзүп алабыз, анан 90 депутат алабыз. Жок. Сиз 90 депутат дей турган болсо, ал башкы мыйзам менен өзгөртүү киргизген. Туура, 120 депутат. 120 депутат. Мен аны туурасы мен алмаштырдым. 120 депутат. Жанагы ошол негизинде башкаруу системасын чечип алабыз да. Чечип алган 2-нчи статьянын 3-нчи пункт негизинде, бүт шайлоо мыйзамдарын кызотту өзгөртүп туруп, ошондон кийин шайлоо өткөрөт. Шайлоо өтөт. Эмне үчүн? Анан 120 депутат келет, анан ошондон кийин кабыл алат. Анан кайсы кабыл алат? Эмне үчүн ошол 120 депутат келип, кийинки, но проект новой конституции өтпөсө ошол караганда ошол кезде биз президенттик болобузбу же парламенттик болобузбу деген суроо ошондо коюлбайт. Азыр 10-январда коюлуш керек. Эмне мынча зарылдыгы бар? Жок, мына суроо. Буга чейин бир дагы президент болобу, парламент болобу элден сурадыбы башкаруу системасын? Президенттик менен барабызбы же парламент сурадыбы? Деп сурадыбы? Жок, ошо. Сураган жок да, туурабы? Сурайбы, ушуга ишенебиз биз азыр. Сурайт. Ишене алабызбы? Эмне коюлуп атпайбы же суроо? Жок, анда бүгүн конституцияны коюлуп атпайбы. Талкуулап азыр кереги жок болуп калат да. Жок, азыр биз шайлоодон кийин мындай керим талкууласыз керек. Азыр парламент конституциянын только долбоору даярдалып атат. Долбоору, палванка деп коет, ошонусу даярдалып атат. Все. Ошону даярдап биз беребиз, сунуш кылабыз. Мына булар да берет эле, булар келбей койду. Келбей, киргизсе элесе кирбей атат. Тияка туруп алып туруп өзүлөрүнчө сындап атат. Булар да ким айтып коёсуз? Эки группа болуп чыгат экен да. Түшүнбөй экен. Ошончо тактап коёюн. Сиз айттыңыз, эртең 10-январда эки гана суроо коюлат. Муну жаңы долбоор коюлбайт деп атасыз да. Референдумга коюлбайт деп атасыз. Ишенесизби? Туура ишенем мен эмнеге? Эртең бийлик жок, бүттү деп туруп алып барып туруп конституцияны коюп ийбейби? Конституция уже коюлуп кете турган болуп барып анан алынып салбадыбы? Билбейм, аны ким чыгарат? Коюлбай калды, все однозначно. Демек, эртең келе турган парламент анда 120 келет экен да анда. Эми андай болсо ушундай эле конституция да. Конституция менен иштелет экен анда. Жок, Турсунбек агай айткан хронология менен кете турган болсо, анда парламенттик шайлоо болот экен да, артынан кийин эле. Ооба. Референдум биринчи өткөндөн кийин анан парламент жаңы келген созыв, 7-нчи созыв болуп калабы? Ал анан долбоордо карап чыгат конституция деген. Жок, биякта эң негизгиси мындай маселе. Биякта көп учурда мындай конституциялык кеңеш менен мүчөлөрүнө мындай сунуш берет элеми. Көп учурда баягы жоопкерчиликти алыш керек, жоопкерчиликти алат деп туруп президентке дагы мындай жүктөп койгон жоопкерчилик. Мисалы үчүн конституциялык правону ала турган болсо, өзү негизги саясатты ала турган болсо, жоопкерчилик бир эле, бул саясий. Саясий деп. А мисалы үчүн биякта мындай палка двух концах деп коет да. Эгерде ар кыймылына сен жооп бересиң десе, ал президент игрушный болуп калат, эчтеке кыла албай калат. Жоопкерчилик бир эле, ал импичмент. Калганы бүтү саясий. Бүт кеткен премьер-министри саясий жоопкерчиликти мойнуна алып кетишкен. Аларды куугунтуп эмне кылганы, мага мисалы үчүн учиное дело деп туруп Абылгазиевди тартышып атат. Бул мындай жеке өзүнөн баягы вышел за рамки, ыйгарым укугунан чыгып кетти деген маселесинен болот. Экинчи маселе. Көп учурда мисалы үчүн азыр парламенттик өлкө, президенттик өлкө деп атпайбы, мен айтып атпаймынбы? Азыркы учурда биз улуттук моделди айтабыз. Анан сиз дагы айтып атпайсызбы? Сот кайсы учурда көз карандысыз болот деп. Бир эле учурда. Президенттик аппарат өзүнүн отделы менен кошо киришпесе, ушул учурда реформасы дагы болот, соттун өзү көз карандысыз болуп иштеп калат, өзү чечим чыгарат. Ал үчүн сотту тандоо, сотту шайлоо маселеси дагы карылат. Составын азыр толугу менен алмаштырып чыгыш керек. Азыркы кандай? Бая мен акыйкатчы коюп атканда бир эки жолу бул маселени көтөргөм. Канча жолу болду, ошол эле ар карабы. Мисалы үчүн канча жолу өзү жоопкерчиликке тартты. А бирок карасаң, дисциплинардык комиссиясынын төрайымы өзү баягы соттун тагдырын чечип атат да, мындай караганда. Көп маселелер бар да. Анан баягы Колчактын жакшы сөзү бар: не трогайте кучеров и проституток, они служат любой власти депчи. Биякта мисалы үчүн депутаттарды дагы кээ бирки сотторду дагы айтып койсок болот да. Мына сиз айтып атпайсызбы, эмне себебинен мындай эле алмашып кетти деген нерседен дечи. Тилекке каршы ушундай. Мындай адилеттүү жагынан айта турган болсок, негиз бар алмаштырганы. Конституциянын негиз бар. Көп учурларда мисалы үчүн бизде кыйшык ашмалтайдар болуп кеткен. Көп учурларда парламенттик демократия деп коюп формалдуу түрдө биз ага жетишкен жокпуз. Ал дагы чын, бул жалган эмес. Эгер жоопкерчилик бере эле турган болсо, кандай кылып президентти мындай парламент жоопкерчиликке тарта алат? Ошол эле өкмөттү баягы өзүм билем дегендеке болбойт. Мисалы үчүн бүгүн эле Новиковду карап атпайсызбы? Таможнядан чыгып алып айтып атат, Новиков бизге сынды айткан эмес.
Başka bölüge gele biz Новиков кандай деген эмес, биз деген сөздөр болот атты. Мындай караганда, Новиков бирди сүйлөп атат, биягынан башкача сүйлөп атат, туурабы? А биякым элге караганда мындай элге эчтекеси керек эмес. Мамлекет жакшы иштеп, элди кыйнабастан, мисалы, мүмкүнчүлүктөр саздап айтып берсе болду, башка эчтекеси керек эмес. Тамак ашы, курс доллары, башка нерсеси болду. Бизде эң негизги кошулат элем да, экономиканы көтөрүп, мынакей эң биринчиден социалдык тарапты көтөрүп, ушу адамдын укуктарын боюнча мына сотто атастар, соттордо мыйзам бар, бар да, мыйзам бар. Көз карандысыз чынында азырда көз карандысыз. Эгерде бирөө кийлишкен болсо мына коллегам айтып атпайбы, киришет, жетинчи таштан чалчы дейт. Ошонун баары туура эмес кыймыл аракеттер да. Эгер сот өзү келатканда ушу сот болом деп, мен акыйкат адилет чечем десе, Талай күл айым айткандай сөзсүз жүрөгү менен өзүн акыл эси менен чын жүрөгү менен соттук чечимди туура чыгарыш керек да. Ал тияка кылчактап, бияка кылчактабаш керек эч качан. Бул жерде адамдын тагдыры чечилип атканда өзгөчө мына жазык иштери боюнча турабы? Билим мырза, бар баленин баарын баш мыйзамда деп айтып жүрбөлү. Муну сотту көз карандысыз кылыш үчүн жана тандоосун, шайлоосун, президенттикке акырып барып кол коюусун, ушулардын баардыгын бир жоюп, же болбосо башка бир формасын табышыбыз керек да, сотту көз карандысыз кылыш үчүн. Болбосо барып эле баарыбыз бир соттор президенттин оозун карап отуруп калып атат. Биз адреспи мен айтып койдой чындыгында. Эми баардыгыбыз эле азыр баштаганда эле сотто реформа кылабыз, правоохранительный органдарда реформа кылабыз. Анан ар бир кандидат, бул депутат болобу же президент болобу, мен борьба с коррупцией деп башташат да, ушул лозунг бизге аябай мода болуп кетти. Анан биз баштаганда эле биз экономиканы көтөрөбүз, биз соцтармак эми ошо социалдык тармактарды көтөрөбүз. Мен сонун кылам дейт да, а бирок бизде баягы улуттук идея жок. Азыр чындыгында улуттук идеябыз жок болуп атат. Анан колунан бирдеме келбей калса эле, баягы тилинен айтып койду, колунан келбей калса эле баш мыйзам күнөөлүү, баш мыйзамда туура эмес болуп калган дейт да. Эмне азыркы мыйзамдарда соттун көз карандысыз болуп турабы? Көз карандысыз. Негизи сотто кагаз түрүндө көз карандысыз. Бирок бир жолу бир президенттин оозунан уктуңузбу же кылган жумушун көрдүңүзбү? Президент келет дагы мен айтат, мен сотто реформа кылам, көз карандысыз кылам дейт. Бирок ошол өзүнүн аппаратын, азыр Канат Турайт өзүнүн аппаратында бир отдел бар, жанагы контроль за судебной реформой деген. Ошол отделди жойдубу? Жоюлган жок. Отдел сотту реформа кылам деп отурат дагы, мурун жана Жолдубаева болгон, Манас Арабаев деген баягы кичинекей дракондор, кийин азыр Алманбет дегендер болуп атат. Аны элдин баары билет. Кичинекей көчөдөгү балдардын баары билет. Соттор билет ким чечет, туурабы? Килеген жана Манас деген Арабаев кармалды, бирок ал сделка кылып туруп Раиса Атамбаевага көргөзмө берди да чыгып кетти. Бардыгыбыз билип турабыз да. Баягы балык башынан сасыйт деген ошол жактан сасып атпайбы? Соттордон эмес, соттор эмес, килеген 120 мен элитамын, элита деп айткыла деп аткан чимкирик болуп атса, соттор андан хуже. Анткени карап турат, кечиресиз. Ошол официалдуу, ошол отделдагы официалдуу отдел ар бирине телефонго, ар бирине телефон звонить этет дагы, анан контроль кылат. Эгерде жарабаса, ал сот сиздин ошону эмени порученияны аткарбай койсо, ал сотто алып коет. Жок, кызым, кызым. Маселе, эң жакшы учуру Баткенге командировкага кетип калып, бир 3 жылга. Командировкага Баткенге жиберет, түпкө жүрөт, Кызыл Кияга жиберет. Жок, азыр баш мыйзамда эмес, бул адамдын ошол 7-чи этажда отурган адамдын башында баш мыйзамда эмес. Кызыкта адвокаттар менен отурсаң соттор жөнүндө биринчи отурушум мында. Соттор жөнүндө кеп кылат экенде. Биз азыр бүгүн чыгарганда конституциялык реформа, конституция боюнча айтып сурап эле. Сот бар. А сот эми сот темасынан 5 күн катар сүйлөсөң болот. Туруп суроо берип аткан жок. Боюнча сотко сиз. Ошо өзгөрүү болуп атабы деп айтып атам да. Деп айта албайсыз да 40 мүнөттө. Мен айтайын дегеним мындай. Эмне азыр конституция кайда барат? Келечек эмне болот? Мына азыр айтып атышат, э? Мындай ошо Жапаров ушинтип баштап атат. Эмилге көтө эметти, ушу баштабады, башында турат дейт. А Жапаров кандай эмне бул ишке кийлишип атабы?
Мисалы кийлишип атат деп айтпайм. Бирок эдинсин жана конституция реформанын демилиги көтөрсө керек. Анан жана курултай боюнча глава кириптир мисалы. Эми ушул боюнча курултай боюнча биз 93'ten баштап кошуп келебиз. Мына 97-жылы Акаевка кирген мен. Ака Осман Акумбайка ошондой эме болчу, тиги госсекретарь болчу. Ай 4-лү статьяны оңдоп койчу Аскар Акаевич. Народный курултайды киргизип коюңузчу. Бул чатактын баары болбойт деп. Мына ошон үчүн курултай деп, конституциялык реформа деп канчадан бери жүрөбүз? Курултайды делегаттар кантип сайланып келет? Айтат. Эми айтпайбы? Жер жерлерден сайланып келет. Округдар бар да, ошол жерден чогулуш болот. Шайлоодон таза басак биз мына президент шайлоодон байланып, парламент шайлоодон айыр округ чогулат. Бирок чогулат да анын арасында бир чаар баштар чыгат да, чындыкты айтып, акимиятты сындап, айлыкты сындап жүргөндөр бар да, ар бир айылда бар да, жаштар бар. Курултайдын маселеси өзү башмалтай чыгып атат да сөзүн ачык. Эмнеге дегенде, мына агай мындай калп деп айтпайт, 5 группа болуп кеттир ичинде. Бирөөсү улуу жыйын деп атат, башка бир группа чыгып алып дагы жок. Анан Ашмалтай деп эми айтканыңда туура, бирок бир көз караш эмес. Жок, ошо эми ушундай болуп атат да, просто бир единый концепция жоктолуп атат, туурабы? Жок, токтоп баратабыз. Азыр курултай общественный болот. Общественный болот. Мамлекет эмес. Азыр мамлекетти устроить киргизебиз дегендер болду, бирок общественный болуп атат. Категорически каршы чыктык. Ал өтпөйт. Эмне себептен мындай отрицательный сезим иштебей калат деген сөз эми Бакиевдин эмнеси менен чыгып атат деп өзүңөр билесиңер. 2009-жылы 23 мартта курултайдын жыйыны болгондон кийин эле. Эми ал башка да. Ал башка. Ал жөнөкөй эле өзүн көргөзүш үчүн чыга калган. Буюрса башка болсун. Ишке жок болсун. Буюрса деп айтайлыкчы. Иштебеген нерсени азыр ал башка да деген туура эмес. Аны мындай тажрыйба жактан, иш жагынан айтабыз. Кандай болду, болбой калдыбы деп. Ниет жакшы, ниет жакшы. Кудай берсе мен мисалы 60'тан айтам, 20 жыл өтөт мына. Силер аны ошондо жашсыңар. 20 жыл өтөсө балким биз болбойбуз бу дүйнө. Ачык айтайын. Жаман айтпай жакшы. Бирок көрөсүңөр, ушу эгерде курултай, кудай берсе институт кирип калса, ушу эң мына эгерде курултай институт мурда эле 20 жыл мурун мен киргенде Акаевди качпайт эле, Бакиевди тигиндей болбойт эле, Атамбаевди камалбайт эле, балекеттин баары болбойт эле, потому что контроль жок. Контроль деч ким? Эл бар. Кечиресиздер, контроль жок. Бир курултай жөндөчү. Кечиресиздер. Мен мындай чындыгында каршымда бул курултай. Эмне деген бул? Бул эмне деген? Это баягы орус тартканда как пятая нога собаки, да, кечирип коесуздар. Эмне деген? Мурун эле бизге чейин эле өзү айтып атат, 3 власть бар депчи: исполнительная, законодательная, судебная. А курултай бул эмне? Бул эмне? Курултай ким болуп калды анда? Бул ким? Азыр канат курултай жөнүндө сөз эмет болуш керек. 1200 канчынчы жылы Темучинди Чыңгыз хан кылышкан, эй, мына курултайдан. Ошондон баштаган курултай. Ошолда баягы знати деп байлар чогулган болгон. Негизи мунун түшүндүрмөсү курултайдын депчи. Анан айтып атпайбы? Отурсаңыздар мына. Ар кайсы жерден баягы биздин баягы ак сакалдар келет, чечип берет, элди уят кылат, жаштар келет. Анан карап көрсөңүз, ар бир региондорго баралык. Бир кандидат регионго барса эле ар бир президенттен баягы эле элечекти кийет, дагы эле баягы калпакты кийип туруп отургандар толтура мен дегенчи, ошондой эле курултай болбойт деп деген эмеңиз барбы? Ой. Андай болбойбу? Анан ал курултай мына мого мол жакпайт, мага мол жакпайт. Муну баягы проектин карап турсам, муну жумуштан алып салалы дейткенде, по рекомендации курултая могут освободить от должности деп турат проектте. Азыр өзгөрсө керек мүмкүн. Өзгөрсө да айтыңыз. Решение курултай носит чисто рекомендательный характер. Только сунуш кылат, айтат, баа берет, болду. Курултай эгерде президент кетсин же парламент кетсин деп чечсе, ал кетип калат дегенди билдирбейт. Ал только баа берет. Эмне кереги бар? Андай эмнеге? Бирок анын чечимдерин рекомендательный болсо эмне кереги бар? Ал сунуш берет, ошо сунуштарды аткарган, сунуштарды караганга акысы бар. Карады дагы силердики рекомендательный каратып, мен каалабайм деп коркот. Эмне кереги бар анда? Биринчиден уксаң, биринчиден бүт мисалы 700 киши келет. Президент келип отчет берет, жогорку кеңештин төрагасы отчет берет. Анан мисалы сурайт да, эмне иш кылдың? Наказдарыңды аткардыңбы? 5 жылдык планды аткардыңбы? Бюджет эмне болду? Карыздар эмне болду? Оор эмне болуп атат мына пандемия деп сурайт да. Ал жерде мына 700 кишинин бири 400 300 макул кошоматчы ушундай болуп келсин. Анткени кээ бир айыл өкмөттөр айтат: кой, барып алып президент сындаба, мындайраак кишини жиберели дешим мүмкүн. Туура. Эми бул да лампочкам. Эми сонун өмүр бою отуруң сонунчту атасыз деп айтат. Буспай турчу. Негизи. Бирок араларында биз кыргыз элибиз, биз Түркмөнстан эмеспиз экен айткандай. Кыргыз эли өзүнүн пикирин ачык айтат. Жер жерлерден чаар баш адамдар келет да, анан ошо 700 кишинин жок деген 200 кишини ачык айткан адам болсо өзүнүн үнүн айтат да, 2 күн 3 күн болот да тарап кетет. Эртеси күнү ал 200 кишини киргизип койгот.
Кайда киришпейт? Ошол курултайга. Же куугунтуктай. Жок, ал кылмышын ачып коёт. Андай эмес. Ушундай болуп келген. Кимин айтат да, анан ал келип алып, чисто өзүн биз көз карашын айтат, сындайт. Эми коомдук күчтүүлөр, силер сыяктуу адвокаттар катышат, тиякта журналисттер алат, коомдук күчтүүлөр уже кийинки бул жолкусун жаман ичсе, кийинкиде ойлоп калат, кой коюп айтып болбойюн дейт. Бул апшесин порицание. Бул деген чоң нерсе. 3 мүнөт убакыт бар. Түшүнбөйөгө. Мен айтып кошуп коёюнчу. 1 мүнөт кыска-кыска. Мүмкүнчүлүк берейин. Эмне себептен курултай маселеси боюнча бул кандай бийлик деген сөз болот? Бийликти. Биякта коомдук бийлик. Биякта баягы өтүп кеткен программада мен эки нерсени айттым. Эсеп представительный орган, представитель народа боло турган болсо, элдин мына өкүлү деп эсептей турган болсо, анда парламенттин эмне кереги бар деген сөз болот да, туурабы? А бизде мындай болот. Тилекке каршы ага эми ушундай болот да, турмуш тилекке каршы. Ишенимди курултайга берелик. Мыйзам чыгарганды парламентке берели деген сөз болуп атат. Эгер кимдин алдында жооп берет, кимдин алдында баягы общественное порицание болот деген өзү ал парламенттин милдети да. Парламентке сын айтыш дагы, өкмөткө дагы сын айтышка дагы, иштебей аткан министрге дагы сын айтыш өзү парламенттин өкүлү, өзү природа деген, парлер деген сүйлөө деген. Ошондой биякта курултай эми улуттук модель чыгып атат. Айырмасын айтып коёюн. Бир мүнөттө модель болуп атат. Биринчиден, канат. Жакшы эсептейт деген. Биринчиден парламент мыйзам чыгарат. Дайыма Такаев отуруп бюджеттин акча алып иштейт ошол жерде. Такаев отурат, мына ак үйдө отурат, көк үйүндө отурат. А курултайдын өкүлдөрү болсо 700 киши келет, бир күн байкуштар келет да, сурайт да, кайра тарап кетет. Бюджеттен бир буйурса деле ана референдум чечет. Жок, эми референдум чечет. Буйурса деле. Силер уже эле чечип коюпсуңар. Чечкенби? Буйурса чечет. Буйурса чечет. Ошон үчүн келет дагы анын сөзүн эмелерин угат дагы, пикирин угат да тарап кетет. Болду ачык. Ниет ошондой долбоорусу. Эмне каршы болот асаң билбейм. Жок, маселе мен каршы эмесмин. Эми каршы ошол деле. Жок, мен кыска сурап койчу. Сиз түзүп чыгабайсыз. Жок, эмне сезинен болот деп. Башка эмне кылабыз? Чечсе ошондой кылабыз. Эчесин. Буга чейин бир дагы эч ким сураган жок. Урмат коюп, баягы биринчи эмеден убакыт бүтүп калды. Курултай боюнча кыска-кыска. А, курултай боюнча мына азыр курултайдын статусун эч ким чечкен жок. Ал жерде ошол жана ар кайсы ой пикирлер бирок каралып атат. Ошого курултайдын түзүлүшүнө жараша анан барып жанагы 3-чү секцияда мамлекеттик органдардын түзүлүшү ошондо белгиленет парламенттики дагы. Бизге өлгөн убакыт бүтүп калды. Талаштан тактыр жаралатып коюп биз баары бир Кыргызстандын келечеги үчүн талашыбыз керек деп ойлойм. Биз Кыргызстандын келечеги үчүн ар дайым кеп калабыз. Эртең дагы ушул маселе козголот. Кийинкиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.